Туугандар, кой базар, Сокулук кой базарындабыз мына. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Достор, бүгүн 25 апрель 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз, достор. Мына сиздерге бир четтен чарба койлорду, козу кочкорлорду, козулуу койлорду тартып көргөзөм видеого. Лайкты басып, колдоп туруңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Биз бир четтен мына баштадык. Чарбаларды этке, арашан, тукумга дегендей аралаштырып тартабыз. Так, могу чоң кочкорлордон баштадым. Бул аяк кылбады. Могу кочкорду караңыздарчы. Кочкорду караңыздарчы. Мүйүзү кочкор. Ээси жок окшойт. Мына чоң кочкорлор. Булардын да ээси жок окшойт. Я, бул чоң кочкорлор кимдики? Так, булардын да ээси. А буларчы? Жалаң кочкорбу? Этке дейт, достор, мына. Арасында малдыкка деле чыгат, а? Урукка. Булар тиштери кандай болуп калат, баке? Эки тиштер. Козу эки сан. Козу эки тиштер дейт. Баасы канчадан канчага чейин? Курук козу 35тен. Курукка 35тен. Розницачы? 45, 50 анан. Болчу могу? Сал. 45. 45. Мына. О кочкор 45. О кичинекейчи могу ак кочкор? 30. 30 козу ушул, э? А могу сыртта турганда сиздикиби? Бул урукабы дейм, а? А, урука. Эликтей болуп турат го, эликтей, караңыздар. Мына 10 айлык дейт. Разрез бар. 92 93. Бой 92 93. 20 плюс. 20 плюс. Горбонос бар экен. Мынакей, караңыздар. Мында болгон козу кочкор. Так, мунун баасы канча? 2,5. 8 айлык неме? 8 айлык. 8 айлык козу кочкор 2,5 миң доллар. Тишини көрүп коеюн бир. 8 айлык дейт мына. Семечка. Выставкада Карим байке айтты го, семечка деп. Тишти. Ничке ничке экен онда алган. Мунун кеми барбы, жокпу ошондо? Сүйлөшөбүз дейт, достор, кеми болот экен. Так, могу кочкорлор дагы кайсы бар? Так, булар ургачылар, а бул? Свет бренд. Арашан. Кайсы линия булардыкы? 80lik бар. Канча баш ош бурста? 8 баш. Алган экен, а? 8 баш. Баасы канчадан булар? 1,5дан. 1,5 миң доллардан, а? Тиш буз элек. Баары козу тиш. 7 айдан 8 айга чейин. Мына. Баары козу тиш дейт, достор. 1,5дан базар баа канча берди буларга? Оюнулар ойлоп койчу. Же берилекпи? Берип атат тандамайга үчөөнө 100дөн. Үчөөнө 100дөн, а? Тандамайгачы. Булар оптом сатылат, круг только. Оптом сатылат. Розница жок. Тандамайга жок. Варианттарычы? Вариант жок. Вариант жок. Керек. Наличка дейт. Мына, жакшы, номерди айтыңыз. 709 709 96 31 82. 96 31 82. Азыр 1,5 плюс. YouTube'га тартып атабыз. Анан бирок Instagramга тартып кетем. Болду, Алла ыраазы болсун. Соодаңыз берсин. Ва, булар кимдики экен? Сиздики? О, мына козулуу койлор. О, койлордун тиштери кандай болуп калат? Тиштер 6 тиш, 6 тиш, 4 тиш аралаш. 6 тиш, 4 тиш аралаш. Бүт баары козу менен. Козулар эркек ургачы, Тоже аралаш. тоже аралаш. О, эркек ургачы эми отурган. Ушул эле 45тен зам эме алам. Баасы 45тен. Мына козу дейм. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек, а? Жүн жеп атат. Мынакей, оңдолгон койлор, козулуу койлор. Жакшы. Так, могул койлор, анан могу кочкор. Кочкорлор көрдүңүзбү? Могу урука кочкор. Номерди айтыңыз. 700. Так, 0700. 18. 18. 77. 77. 39. 39. Достор, мына чаласыздар. Козулуу кой, кочкорлор, анан урука кочкор керек болсо. Соодаңыз берсин, жакшы сатыңыз. Шеф, алдыңызбы, сатып атабыз? Канча бул? 30. 30. Тиши кандай? 4 тиш. Төрт тиш дейт, достор, мына 30 000 сом. Булар кимге? Сиздердикиби? Бул же не ар кандай, 25тик бар, 27. О, кыркыл электер канча? Булар 15тен, 18тен, 17ден, ар кандай. О, чоң койчу, кара. Булар 25тен. Бул 25. Эме кылбайлыбы? Ютубтун Ассалам. жигиттери кандай сага? Сен ким эле атың? Чыңгыз атым. Чыңгыз, э? Мындачы. Бул ким? Так, достор, мынакей момдолгон койлор экен. Булар жаштары кандай, байке? Жаштары эки тиш, жалаң эки тиш, төрт тиштер. Эки, төрт тиштер, э? Канча баш? Бул жакта 16 баш азыр. 16 баш. Бир коро. Булар боозбу, кандай? Мунун арасында бир үчөө, төртөө бооз дагы. Үч төртөө бооз. Калгандары козудан ажырады уже. Козудан ажыраган койлор. Мына. Так, булардын эми эң кызыгы эле баасы да, баасы канчадан? Токтулары бар. Тиш элек. Эки тиштер, ана төрт тиштер. Баалары болсо 23төн. Курука. Баасы 23төн курука. Достор, мына 25, өтө деле арык эмес. Жакшы койлор. Могу средний, көрдүңүздөрбү? Бүт жакшы карап. Оңдо болгон. Так, курука кеми бар да булардын негизи. Сүйлөшүү жолу болот. Сүйлөшүү жолу болот дейт. Варианттарчы? Вариант нал эле да. Только наличка эле. Наличка. Жакшы. Мына. Только наличкага дейт. Номерди айтып коюңуз анда. 702. 702. 97 20 84. 97 20 84. Жакшы. Соодаңыз берсин, жакшы сатыңыз. Достор, чаласыздар. Так, мына эч ким дагы кой. Эч кимдики экен? Ассалам алейкум. Канча бул? 40 миң. Задний, а бул, а? Эки кулагы менен. Биринчи. А? Аркысын чыгар биринчи дейм, ошо сорсун. Бунусу эмне? Цвети мындай болуп калган. Экөө эгизби булар? Онун жашы карабайт окшойт эч. Жаш экен да, жаштык кылат экен. Берки. 40 миң дедиңизби? Эле кичине туулду да, биринчи туулду. А. Мына. Дагы кайсы сиздердики? Могу бул карабайбы? 5тен. Биз андан качыргансың. Так. Булар 65тен дейт. А козулуу кой кайсысы? Урсак, а? Булардын тиштери кандай? 4 тиш, 6 тиштер. 4-6 тиштер дейт, достор, мына. Канча? Караңыздар. А, эчкинин бул номерин калтырбайсызбы? 709. 709. 02 86 30. 02 86 30. Могу койлор дагы, достор, чаласыздар, караңыздар мына. Так, буякта дагы брендтер турат го. Ассалам алейкум. Сиздики, шеф? Канча баш? 11 баш. 11 баш. Жаштары кандай булардын? Жаштар, параметр, линия. 8 айдан 1 жашка чейин. 8 айдан 1 жашка чейин. Тиш бузу элек, а? Баасы канча? Баасы 5,5 дейт. Мына, достор. Эң кичинекей бою канча чыгат? Ченеген жок. Ченебедиңиз, а? А кулактарчы? 19 20лыктар, достор, мына. Бунун номерин калтырыңыз. 0707. 707. 500. 500. 247. 247. Достор, чаласыздар мына. Козу токтулар керек болсо, арашандар. Соодаңыз берсин. Ассалам алейкум. Жакшысыздарбы, шеф? Жакшы. Кимдики булар? Канча баш? 12 баш. 12 баш. Биркалар окшош экен, а? Бир коро берет. Жаштары кандай болуп калат? 6 эки тиш сайды. Алды эки тиш сай да. Мына. Канчадан айтасыз? Баасын айтыңыз. 1000ден сурап атасыз. Баасы 1000 доллардан дейт, достор. Мына куйруктарды караңыздар. Оңдолгон козулар. Кочкор көрө элек али. Турмушка чыга элек. Мына. Турмушка чыга элек. Ургачы козулар. Оңдолгон баа экен 1000. Варианттар барбы? Ошол варианты бар, мына акча болсо. Башкасы жок, машина сашина деген. Только акчага дейт мына. Номер калтырасызбы? 700. 0700. 85. 85. 46. 46. 50. 50. Достор, чаласыздар мына. Ургачылар. Токтулар керек болсо. Статус линия. Линия статус дейт. Соодаңыз берсин, жакшы сатыңыз. Так, мына жем жегендер мындай жылтырап билинип турат негизи. Жегендер. Канча экен бул козулуу кой? 26? 26 дейт. Байке, канча бул койлор? 150. 150 дейт. Тиштери кандай? 6 тиш, 8 тиш. Кайсы 8? 8. О, мооз го дейм, а? Жок. Только жакшы жем бергенсиз го. 150 миңден дейт. Мына арасында. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Так, канча баш? Төрт баш. Элиталар. Төрт баш. Оңдолгон. Төртөө тең. 6 миңден. Ооба, төртөө тең болсун. Экөө 6 миңден, бул экөө 4 миңден. Ол экөө 4 миңден, бул экөө 6 миңден. Э, мунун разницасы кандай эми? 2000 доллар разница бар. Ал чоңураак да козулар. Бойлору узун. Бойлор бир аз узун экен. Ушастник. Линия ушастик. Мо экөө корабль. Экөө корабль дейт, достор. Мына куйруктарды көргөзөйүкчү, 4000 доллардык козулар. Оңдолгон козулар. Жеп ичи таза мына. Жвачканы чайнап алат. Орбитте. А, олар алтыдан экен, достор. Мына. Караңыздар. Линия ушастик дейт. Кулактар канча чыгып калат? 20дан 22. 20дан 22ге чейин дейт. Көрсөң эле сен вообще. Оңдолгон козулар. Кеми барбы, жокпу ошондо? Сүйлөшөбүз. Вариантычы? Вариант жок. Акчага эле. Доллар болсо, сом болсо да боло берет. Боло берет дейт, достор. Номерди айтабызбы? 708 01 01 93 дейт, достор. Чаласыздар мына. Төрт баш. Экөө 6000, экөө 4000дик койлор, козулар, ургач козулар. Я сизде канча ошо? 6000. Кайсысы? Козул кой, Фердинандтын прямой небереси, клонунун баласы. Ферминант? Фердинанд. Фердинанд. Линия Фердинандтын прямой небереси, а бул. А кой өзү 80. Канча тиш? Төрт тиш, биринчи козусу. Төрт тиш, биринчи козу. Баасы канча? 6000. 6000 дейт. Козу ургач, эркек? Эркек. Эркек дейт, достор. Мына. Я бунун кулагы? Кулак 20, таза. 20 дейт. Мощный экен кулагы. А бул койчу, бурый? Э, бурый дейм, бул каштан. 65, кара. 65 дейт, достор. Кара. 6000. Фердинандтын козусу, прямой небереси дейт. 80 линиясындагы койдон түшкөн кой. Козу мына. Көрдүңүздөрбү? Ондогон эркек козу, 3 айлык. Так, номерди айт анда. 502. 502. 87. 87. 03. 03. 98. 98. Чала бересиздер, достор. Дальше кеттик. Мына болуп. Канча экен бул? 60 миң сом. Тишичи? 2 жаш. 2 жаш. Уже төрт тиш болуп калыптыр анда. 60. Ассаламу алейкум. Байке, сиздики булар? Кара козулуу койлор. О, сырттан сизги. Так, сырттагы меники эмес. Ана бирөө козу, экөө козудан ажыраган. Экөө козудан ажыраган. Бирөө козулуу. А ичинде үчөө турбайбы? Бул сырттагы. А, сырттагы. Тиштери кандай шунда? Тиштери төрт тиштер. Төрт тиштер. Баасычы? 150. Баасы 150 миңден дейт. Ушундай баалар, достор. Линиясы туда полный болсо керек. Линия бар. Наркы четкий носорог. Ана ак сөөк. Мына бутер. Бутер, носорог, ак сөөк дейт, достор, мына. Ушундай. Бар, номерин айтыңыз. Телефон номер. 706. 706. 02. 02. 96 44. 96 44. Мына, достор. Базардын эми эле жарымына келип, достор, мына караңыздар. Бул жак до конца кой базар. Эми мен бул жака, уй базарга барам. Анан торпок, жылкы базар бул жакта. Сиздер лайкты басыңыздар только.